Биздин добуш коомдук фонду жана дал ушул фонддо тарбияланып жаткан балдар үйүнүн 20га жакын бүтүрүүчүлөрү Баткен согушунун катышуучуларын ата мекенде коргоо күнү менен куттукташты. Анда балдар тарабынан чакан концерттик программа ардагерлерге тартууланса, биздин добуш коомдук фонду согуш катышуучуларына чакан белектерди ыйгарышты. Биздин добуш коомдук фондунун байкоочу кеңешинин төрайымы Елена Варунина 1999-2000 жылдары өлкөдө эмне болгонун эл билүүсү керек деген ойдо. Бүгүнкү майрамдык салтанаттын биринчи максаты да ардагерлерди таанытууга багытталган. Общественный фонд по защите прав. Көпчүлүк Баткен согушунун катышуучуларын билишпейт. Биз буларды коомчулукка таанытышыбыз керек. Буга катар эле ардагерлер социалдык, медициналык жана башка жардамга муктаж болушу мүмкүн. Ошондуктан сиз, биз бардыгыбыз булар жөнүндө маалыматтарды жайылтышыбыз керек. Анткени булар өздөрү жардам суроодон тартынышы мүмкүн. Годы в Кыргызстане и как наши. Ал эми бүгүнкү күндө дал ушул фонд менен бирге бир нече жылдан бери кызматташып келе жаткан Баткен согушунун катышуучусу Канат Жолочиев. Бул фонд жыл сайын балдар үйүнүн бүтүрүүчүлөрүн бир жыл өз карамагына алышып, кийинки келечек жашоого тарбиялап өстүрүшөрүн айтат. Ал өз сөзүндө дал ушул балдар кыздар Баткен согушу болуп жаткан учурда жаңы жарык дүйнөгө келген болсо, ал эми бүгүнкү күндө куттуктап жатканына кубанганын билдирди. Мен ал фондто өзүм кол өнөрлүктөн сабак берем. Ошо балдарды өз алдынча турмуш куруп кеткенге ошого биз өз колу менен жасап өз турмуш алдын куруп кеткенге ошону үйрөтөбүз. Бул балдар ошол кезде өздөрү жаңы төрөлгөн кези негизичи. Булар кандайды көргөн эмес, эми баягы ата энелери көбү айтып келген ошо боюн уруш болгон согуш багынчы. Анан булар ошону сыймыктанып байкелерин анан бир себеп болду, мен да аякта иштегенмин. Билешип анан ошо атайын өзүн бул ата да эле болуп калдык да, если булар жаңы балдаргачы. Анан ошо атайларды биз куттуктап коелу деп өздөрү чыгынышып балдар ошо куттуктап аткан эмес болду. Кошумчалай кетсек, 1999-2000 жылдагы Баткен согушунун катышуучулары 2010 жылы Республикалык Баткен согуш ардагерлер кеңеши коомдук бирикмеси деп атайын уюм түзүшүп, республика аймагы боюнча бирдиктүү иш жүргүзүп келишет. Согуш ардагерлеринин негизги максаты жаштарды патриоттуулукка үндөө жана өлкөнүн туруктуулугун камсыз кылууга багытталган. Бакытбек Болсунов, Майрамбек Асанов, Азия ТВ, Бишкек.